Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу Ала Бука, Аксы, Чаткал районунун тургундары! Мынакей, 2025-жылдын январь айында ушул Солма базарыбыздын магазини, стройматериал өрттөнүп кетти эле. Анан ушул жердеги жарактуу товарларды ушул жерде иштеткен жигиттер орозо айында, улуу Рамазан айында ихсан кылышты ар бир айылыбыздын мечитине. Бүгүн ушул жердеги жарактуу товарларды алып кетип аткан ар бир машинаны, айыл башчыларды сүйлөттүм, видеого тарттым. Видеонун аягында көрөсүздөр. Эми, урматтуу көрөрмандар, урматтуу айылдаштар, ушул жерде иштетип аткан жигиттерге ыраазычылык билдиребиз, иштерине ийгилик каалайбыз. Улуу Рамазан айында кылган ихсандарын Жараткан Кудай кабыл кылсын. Мындан кийин мындай кырсыктар болбосун, туугандар. Мамлекетибиз дагы, президентибиз дагы ушу жеке ишкерлерди колдоп атат. Ушу жеке ишкерлердин иштерине, бизнесмендердин иштерине Жараткан Кудай берекесин берип, Кудай буюрса, ийгиликтерди жарата берсин. Рахмат. Ассалому алейкум, тууган, келип калдыңар. Асыл экөөбүз мына улуу Рамазан айында ар бир мечитке ушул магазиндин жарактуу товарларын ихсан кылып атат. Азыр силердики каяка кетип атат? 1-майга, 4-бригадка. 4-бригадка. Экен, ошого алып кетип атышым, жарайт, жакшы жерлер. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Бергендерге Алла ыраазы болсун. Аман эсен жеткерип алгыла. Мына, жүктөп атат. Мынакей, банкка чейин жүктөшүп атат. Сатыш! Сатыш! Экинчи машинаны жүктөп атабыз, достор. Бул дагы майга кетип атат, 1-май айыл өкмөтүнө. Мынакей, Майдын мечитине кетти, достор. Бир спринтер товар. Достор, ушинтип портерлер катар катары менен келип атат ар бир айылдан. Азыр ушул портерге жарактуу товарларды жүктөп атабыз. Бул Акмашаттын намазканасына кетип атат, достор. Мынакей, жүктөлүп атат. Катар катар портерлер келип атат. Мынакей, ар бир айылдын мечитине ихсан кылды жарактуу товарларды. Эним, бул каяка жүктөлүп атат? Караңкүл. Карыңкүл айылынын мечитине. Жарактуу, керектүү баардык товарларына. Мынакей, ушу жарактууларын алышып атат. Бүгүн кечке ушул жакта болот окшойбуз. Ар бир айылдын мечитинин адамдары келет да. Мынакей, достор, ушул өрттөнүп кеткен магазиндеги жарактуу товарларды ар бир айылдын мечитине берип берди. Ихсан кылып. Жүктөлүп кетти. Экинчи портерге жүктөлүп атат. Ассаламу алейкум, урматтуу Ала Бука районунун тургундары, Нур Спорт телеканалынын көрөрмандары, көрүүчүлөрү. Мына бүгүн, Кудай кааласа, 2025-жылдын 28-марты. Кудай кааласа, мына Асылбай экөөбүз элге жардам катарында ушу мечиттерге ихсан кылып аткан экен, кылган ихсандары мына улуу орозо айында кабыл болсун. Алла Таала ушул үйүнө, үй бүлөсүнө, Асыл экөөбүздүн үйүнө, үй бүлөсүнө тынччылык, бакатчылык, ден соолук берсин. Ушундай булундай кырсыктар эми болбой эле койсун. Акыркысы болсун. Эл жерибизге да тынччылык болсун. Ушундай кырсыктардан, балай кырсыктардан Алла Таала өзү сактап, эл жерибизге ынтымак, береке берсин. Баарыңыздардын орозо айыңыздар менен туткан орозоңуздарды Алла кабыл кылсын. Могу магазинге тиешеси жок, могу жактагы таза турган товарларын да берип атат, достор. Сабырдын күчүндө. Сабырдын жени чыкпайбы. Мынакей, 1-Май айыл өкмөтүнө караштуу Алма Бел айылынын мечиттин тургундары келди. Кубан экен баш болуп өзү жүктөшүп атат. Бул Карынкөр айылынын мечитине кетип атат, достор. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Бүгүн келип Соломо базарга Асыл экөөбүздүн ошол жерлерде мечиттерге жардамы тийсин деп строй материалдарын берип жатырып, ушуну алып кетип атырык. Биз Алмел айылынан келдик. Ошол Алмел айылыбызда мечиттин огороддору тозулбаган эле. Ошолорго стойка, сетка, керектүү буюмдардан бергизди. Алла ыраазы болсун. Күнү кечээ деле 1000ден ашык үй бүлөгө продукты жактан жардам берди. Кабыл болсун алыбыз деле. Жыл сайын көрүп билип келебиз. Асыл экен ошол муктаждарга колго кабыш кылып жүрөт. Кабыл болсун. Ыраазычылык билдирип, рахмат айтабыз. Достор, азыр Кызыл Токойдун дагы машинасы келди. Кызыл Токойдун мечитине кетип атат, достор. Жарактуу товарлар тандап тандап, терип терип алышып атат баары. Жетпей калганына куурадан да берип атат. Жаңы товарлардан. Мына бүгүн ушу Соломодон Асыл экөөбүз мечитибизге фанера берип атырып, колго, потологуна. Кудай кааласа, ушулардын эми иштери жүрүшүп, эмне максаттар болсо, эмне тилеген тилектерин берсин. Кудай ушу ишин оңдой берсин. Амин. Ушу орозодо ушу эмне тилесе, тилектерин ушу кабыл кылсын. Орозо туткан болсо, орозосун кабыл кылсын, окуган тарабих намаздарын кабыл кылган болсо, иштери алдыга жүрө берсин, ден соолук боло берсин. Аллаху акбар. Совет Сай айылынын мечитине баратат мынакей ушул көптөр. Иштесе болот, жарактуу. Колхозу бүтүн. Достор, азыр мынакей Көк-Серек айылыбыздын машинасы да келип калды. Көк-Серек айылыбызга мечитке кетип атат бул товарлар. Кылычеке, сөзүңүздү кошуп кетиң эми. Salatu vesselam ala hayr halkı Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Баардык мактоолор Аллах Таалага болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Асил бай, Алла жан убактыңызга барака берсин. Мына Алланын улуу күндөрүндө, Рамазан айларында мечиттерге колунда жокторго жардам берип атырсыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына муну барып өзүбүздүн мечитте камчылыктерибиз көп эле, жакшы болду. Алла ыраазы болсун. Барып иштетебиз. Рахмат. Мал жан убактыңызга барака берсин. Өмүрүңүз узун болсун. Ушундай иштерди көп кыла бериң. Элге жардам бере бериң. Алла колдойт, Кудай кааласа. Рахмат. Мынакей, достор, Көк-Серек айылыбыздын үстү жагындагы Ак Тайлак участкасынын мечитине кетти, достор.